Ассалому алейкум, эже карындаштар, амансыздарбы? Ушул видеону эжелердин группаларына, туугандардын группасына таштап коюңуздар. Кантемирскийде эжебиз ушундай кылып үйдө отуруп чаккан бир иш баштаптыр. Мына баягылар бар экен, постельный белье лору бар экен. Эки адам жата турган, кыскасы, 1800дөн экен, бир адамдыктары 1500дөн экен. Булар семейный га да, ооба. Калгандары ошол бир адамдыктар 1500дөн. Расцветка лары бар, детский лери бар, анан балышка кое тургандары бар экен, сала тургандары. Кыскасы, туугандар, чакан бизнес да. Оптом түрүндө алам дегендерге дагы өзүнчө сүйлөшөсүздөр. Кантемирскийдин төртүнчү выход унан чыккандан кийин алып барып берет, метронун жанына. Мына ушундай. Ишкер эжелерибиз көбөйө берсин, туугандар. Ушул колдоп, поддержка кылып коюңуздар, алып дегендей. Номерлерин жазып койдум. Доставка лар жок, туугандар. Оптом түрүндө заказ берип иштешем дегендерге дагы чалсаңыздар болот. Номерлерин коюп койдум. Только WhatsApp'тан жазыңыздар, туугандар. WhatsApp'тан.